Мамлекеттик каржы рыногун жөнгө салуу кызматынан кабарлагандай, быйыл өлкөдө алтын менен камсыздалган баалуу кагаздар сатыкка чыгарыла баштайт. Бул боюнча атайын токтом каралып, бийлик өкүлдөрү менен сүйлөшүүлөр жүргүзүлүүдө. Анда баалуу кагаз менен же болбосо алтын куймалар менен кыргыз биржасында соода сатык жүргүзүүгө мүмкүнчүлүктөр каралганы жазылган. Сатуу иштерин Улуттук банк жана Кыргыз алтын ачык акционердик коому жүргүзөт. Өлкөдө 300 миңден ашуун үй бүлө турак жайга муктаж. Бул тууралуу парламенттеги депутаттар жыйынында 2015 жылдан 2020 жылга чейинки жеткиликтүү турак жай деп аталган мамлекеттик программанын негизинде талкууланды. Жыйында Кыргызстандын үйгө муктаж жарандарын турак жай менен камсыз кылуу маселеси каралып, аларга мамлекет тарабынан жардам берүү зарыл экендигин айтышты. Ошондой эле мындай муктаждыктарды жоюу мамлекет үчүн бир топ кыйындыктарды жаратып жатканын кошумчалашты. Кыргызстандын бокс боюнча курама командасы Казакстанда өткөн эл аралык турнирде 3 алтын медалды багындырып кайтышты. Бул тууралуу курама топтун башкы директору маалымдады. Анын айтуусунда 49 жана 64 килограммдык салмакка чейинки беттешүүдө эки боксчу атаандаштарын жеңүү менен биринчиликти багындырган. Ошондой эле 91 килограммга чейинки оор салмактуулар арасындагы беттеште 3-алтынды да Кыргызстандан барган спортчу жеңип алган.